Анда бисмилля деп калаяк, баштайын сөздү Курандан. Ассаламу алейкум, амансыңарбы, көрөрман агай, амансыңарбы, угарман. Кечең алмадай бала чагымда филармония залында силердин батаңар менен чыга алгам. Комузум кармап, компоюп, мага кол чапсаңар, кубангам. А бүгүн Элмирбек келип жаныма болсо экен айтыш уламдан. Бир кезде жеңилбейт деген тайсанда жаш мушкерден куланган. Чөкпөйт деген Титаник айсбергке тийип суу алган. Айтышам деп мен менен карачың Элмирбек иним кубарган. Ак калпак кыргыз калкымда каптаган кесте миң арман. Төрөсүн укпай төрдөгү төкмөсүн төргө чыгарган. Акимдин тажап сөзүнөн акынын төктөп суранган. Ал эме акынды сүрөп турам деп, акындын сөзүн угам деп, агылып келди бу жерге калкыбыз жети дубандан. Эй, бали, баракелде. Чебер затсың, Кудайым, бирөөнү жерде сойлотуп, бирөөлөр учкан куш экен. Бир жердин ысык жай кылып, бир жери суук кыш экен. Жереби оңой нерсе эмес, акынга акын туш экен. Азыр Элмирбекти карасам, маанайыңыз жүз экен. Өзүңө бүгүн туш болдум, Элмирбек, Кудайдын пейли түз экен. Угуп тур, иним, сөзүмө. Элмирбек Иманалиевке туш болду дегенде кылгырып жашым көзүмө. Раматылык Элмирбектей устатым шарт деп келдиң эсиме. Ошондуктан айтарым, кагылайын, Элмирбек, бийик бол эмикемдин сөзүндөй. Элмирбектей карачы боло көргүн жөнүндөй. Ырдай бер, Элмир, ырдай бер, ушул Элмирдин атын өчүрбөй. Эй, бали. Ал эми айтышыбызга келели. Иним менен туш болдум, эмне деп ырдайм мен эми? Муну торпогумда сүзбөйүн, топтоп бир аз күчтөйүн. Ала салдырып сүзбөйүн, алын бир аз күчтөйүн. Жаш көчөттү карачы, тамырын бир аз түптөйүн. Элмирбек иничек, мен жыртыгын кийейин, сен кие кой бүтүнүн. Сен бүтүн бөлкө жегинин, а мен жейин күкүмүн. Сен жакшысын алгының, мен алайын үзүгүн. Арсыз боло көрбөгүн, арыстан болчу күчүгүм. Тоголок молдо тоюнда бүгүн толгуна турган көкөгөм. Ак калпак калкым, бата бер. Элмирбектей иничек бүгүн ачылып кетсин бүчүрүм. Эй, бали, баракелде, баракелде. Анда Элмирбек. Элмирбек Иманалиев, ой, элге төккөн маржанды. Нечен жылың устаттын эмгегиң элгең арналды. Жарыгым ой, устат өлгөн жок, мендей жаш акынга айландың. Эй, бале, баракелде, баракелде, баракелде. Жан сооганың иниңден ой, байке, сурачудай ырдадың. Тайсон жайын кеп кылып, Титаник жайын кеп кылып, кулачудай ырдадың. Туура кылдың, агатай, себеби болор иштин ыракы, сиздей болжой билет кыракы. Ырыстуу журтка жаркылдай ой, андан ырдасын иниң тартынбай. Таалайлуу журтка жаркылдай, иниң тамаша курсун жаркылдай. Мынаң улууң өнөр эбактан уланып өчпөй келаткан. Маңыздуу далай сөз айтып, маңдайыңдан тер аккан. Байкап, байкап олтурсам ой, башың ыстыбай эке. Микрофонго эгиң урунчудай чайкайсыз. Жумуру башың желкеңден жулунчудай чайкайсыз. Баш чайкаган кулукең ой, бир аз болгон дешет жиндирек. Булаган билбесе комуз черткенди бийчи болмок ким билет. Баракелде, баракелде. Эй, бале. О, агайым! Мен дагы айтып өттүм саламымды. Элмирбек иним коюп турат талабыңды. Кулукедей калкылдап ырдайсың дейт. Элмирбекке карап турсам жамагыңды. Эмелекиң айтылган сөзүңүзгө эмне мен жооп таба албай каламынбы? Агуга гагай. Элмирбек иничек, өзүңө ала бербей жеке барын. Ар коомдо билебиз го теке барын. Кыргыздар качан болсо далилдеди. Ыр менен маселени чече аларын. Ок өтпөгөн кылыч өтпөй турган жерге сөз менен көсөп теше аларын. Өзүңө бир жооп кайтарып берейинчи. Элмирбектей иничегим сезе аларын. Кубаттан кемчиликтин издей бербе. Это почти что найти крокодил реке Нарын. Игагай. Баракелде, баракелде. Айтыш кызып атат мынакей. Анда Элмирбек. Негиз берип айтышкан ой, нечем бир ойду табасың. Өнөр позаган негизиң өлбөгөн жерде каласың. Анан айткан сөзүн чоңдордун айтышка келип саласың. Кубат Акымбет келдиң ой, анда Кубанталы текшелди. Кубаттай болгон акындын Элмирбектей иниңиз куйкум сөз айтып текшерди. Эмиң айтып олтурсак, мына келип калган убагы Кубат агам жаныма. Ар кандай сонун нерсеңди сурашыңды көрөйүн. Атыңа затың жарашса кубатыңды көрөйүн. Мынаң Элмирбек менен Кубаттын бүгүн эл кырдай турган убагы. Мынаң ойго салдың иниңди, бул 17 өткөл курагы. Эмине кылса болот деп, эмине кылса болбойт деп элмишиниң сурады. Кеңешти сурайм агаман, кезектин алгым баладан. Кандай кеңеш бере алат, кандай кептен дей алат, анда калк менен чогуң угалың. Эй бале. Мына элмиш оңолду. Мунун эркелиги жоголду. Ак калпак элдин алдында бүгүн алтындай иним согомбу. Ини кеңешти сурап олтурат. Алыскы жолго чыган эк, азыр сен жоргогунансың. Аман болсоң бой жетип, сен даңа сыйган иним чыгарсың. Аралап топтун ичинден аркырабырдап турарсың. Узун болсоң өмүрүң, сен даң урматтуу кызмат кыларсың. Жакшырдасаң көп элден жаша деп алкыш угарсың. Асыйга чыксаң толорсуң, иним ардактуу акын болорсуң. Жүрө-жүрөң өзүңдүн жол жоргоңду даң оңорсуң. Эринчек кыла көрбөгүн жаңыдан чыккан соңорсуң. Күч киргенде күчөрсүң, күлкүнүн курусун бүтөрсүң. Жүрө-жүрөң өзүңдүн жүрүшүңдү түзөрсүң. Кагылайын иничек, өзүңө айтып олтурам. Жаш гүлүндөй жайнарсың, жаш булбулдай сайрарсың. Эй, Акмат менен Асылды а дегенде эле жайларсың. Ан үчүн кагылайын иничек, Арыстанбектин сабын ал. Токтогул барпы жеңи жок, калыктын кара жаагын ал. Эл артист болгон илгери Эстекемдин багын ал. Ашыкем тукам замыкем бир гана жакшы жагын ал. Кагылайын туугандар, ушундай жаш балаңды кабыл ал. Ошондой менин тилегим, аманчылык болгон баарысы болот билемин. Айтыш фондун тоюндан айтыштың айтпай кетемби? Бүгүн комузду калкым колго алып бир шаңдан тайын ток кечеңде. Анткенин айтыш фондубуз Ашыкем тукам Эстекем гүлдөткөн айтыш өзөндө. Чыгарган экен бир кезде Жеңишбек менен Элмирбек Амантай азамат аалы чеченде. Бүгүн да шайырларың жок эмес шаңданта турган көчөңдө. Айтыш фонду түптөгөн, байгесин сайып күчтөгөн, эстебей кантип кетейин Шернияз Садык көсөмдү. Айтышты Садык көтөрсө, Садыкты айтыш көтөрдү. Эй бале. О, Садык байкебиз. Жаралган экен байкебиз акындардын багына. Ай менен күндөй тиесиз азыр айтыш фондун тамына. Депутат болуп кетсеңиз дегдедик сизди сагына. Акындарды колго алып азыр аракет кылчы дагы да. Дегелең ыра көрбөймүн сизди депутаттардын сабына. Баракелде. Анткени саясатка барсаңыз, сизди курал кылат түшүнбөй. Акындарга келсеңиз, сизди тумар кылат түшүрбөй. Саясатка барсаңыз, сизди керек кылат түшүнбөй. Акындарга келсеңиз, сизди желек кылат түшүрбөй. Баракелде. Саясатка барсаңыз, сизди жайдак кылат түшүнбөй. Акындарга келсеңиз, сизди байрак кылат түшүрбөй. Эй, бале, баракелде, баракелде. Эми Тоголок молдатамдын тоюнда, өң айтыштын ушул боюнда, Тоголок молдатамдын айтпай кетемби? О, кагылайын, туугандар. Кадырлап сүйгөн эл жери, калкынын болгон эрмеги, эң уңгусун сүйгөн эл жери, улуттун болгон эрмеги, эмгегин сүйгөн эл жери, элинин болгон эрмеги, Тоголок молдоң атабыз, бүтүндөй кыргыз калкымдын жагып турган кемгеги. Карап карап олтурсаң, болбосо жомокторду жазам деп, дастандарды жазам деп, күн түнү терин төккөнө, улуттук академияга кол жазмаларын бергени, Токтогул менен бир басып, Токтогул менен ырдашып, кабарын алып келгени, улуттун калыптануусуна Тоголок молдоң атамдын тоодой бир болгон эмгеги. Эй, бале, баракелде. Жакшы деш керек жакшыны, таттуу деш керек таттыны. Ушундай залкарыбыз бар экен, ой, калкым, шакирттери кандай бактылуу. Баракелде. Айтыштын сезип жыргалын, ой, бүгүн аябай келдиң ырдагым. Иниңдин айткан сөздөрүн кубат агам тыңдагын. Улуң өнөргө келген соң ашалы далай белести. Абыдан мынан элмишкен айттыңыз го кеңешти. Ырас, көз алдыма тартылда сиздин келген кезиңиз жаңыдан. Ардактап берсең кеңешти, мен аның аткарайын абыдан. Мына туура мыктың эл турат, ой, бүгүн туура чыксын сөзүңүз. Ал эми агалар берген кеңештин аткардың белең өзүңүз? Мына сары майдай сактаган, ой, санатың бар сен дарбын. Сөйлөтүң артып эл дарбын, сөз калтыргын эл гарбын. Кеңеш айтып иниңе керегеңди кең жайдың. Айтышка келип калгандан, ой, ар кандай сөздү көп кылдың. Кашымда туруп, байеке, мына байге жайын кеп кылдың. Бул жашоодо, байекең, ой, адам жоктур буйдалбас. Жамыга тирөөч болсоң да, жазмышка көнөт курган баш. Кургурум анча кейибе, Кудайым бөлгөн энчиден кузгун деле кургалбас. Чоң рахмат, чоң рахмат. Оң элмишим, соолубасын булагың. Азыр өзүңдү карап олтурсам, эркелей турган убагың. Кагылайын, элмишим, айтышфон сенин турагың. Улуулардын ар сөзүн аткарып жүрдүң, билип кой. Аткарган үчүн карачың алдыңдан ырдап турамын. Эй, бале, баракелде.